Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 15 май 2024 жыл, туугандар. Мен сиздерге Кара Суу тарапта жайгашкан Киров айылынан сатыла турган 8 соток тегиз жер участок тууралуу маалымат бермекчимин. Кара Суу базарынын жанында жайгашкан айыл экен, туугандар. Эгерде сиздер шаар тараптан келген болсоңуздар, Кара Суу базарына жетпеген жерде сол тарапта жайгашкан Кара Суу мечитин билесиздер, чоң мечит бар. Ошол мечиттин жанында светофор. Шаар тараптан келген болсоңуздар, ошол светофордон оңго бурулуп, бул жака бир аз эле түз асфальт жол менен жүрүп келгениңиздерде мына ушул көчөнү көрөсүздөр, туугандар. Анан могул жерде Россия аталышындагы заправка дагы бар экен. Ошол заправка тараптан эсептеп келгениңиздерде, бул экинчи көчө болуп калат. Ошол экинчи көчөгө кирип, ичкериге 250 метр түз жүрүп барсаңыздар, сол тарапта сатылуучу жер участок жайгашкан. Анан, туугандар, бул жерде агын суу дагы, таза суу дагы бар, свет бар жана ошондой эле природный газ дагы бар экен, туугандар. Кааласаңыздар, туугандар, бул жакта Агартуу, Большевик, Жданов деген айылдар бар, ошол жактан дагы жүрүп келсеңиздер болот. Анан мына ушул повороттон солго бурулуп, Кара Суу базарына дагы барсаңыздар болот. Бул көчө менен бул жака түз жүрүп барсаңыздар, Телман айылы, жанагы Кара Суудагы чоң мечит дагы ушул тарапта жайгашкан, туугандар. Бүт баардыгына жакын экен. Жерде ушул көчөнүн сол тарабында сатыла турган ушул 8 соток тегиз жер участок жайгашкан. Срочно сатыкка чыкты. Азыр колдон келишинче маалымат алып берген аракет кылам. Көчөлөрүн көрүп атасыздар, орто кеңдикте, шагылдар төшөлгөн. Могул жерде агын суусу дагы бар экен. Абасы таза, тынч, сонун айылдардын бири. Анан байкап атасыздарбы, бул жерде эл өтө жыш жайгашкан. Мындайча айтканда, пустой чек көрүнбөйт. Андыктан колдон чыгарбаңыздар. Кеми болот албетте эле, туугандар. Айткан баасында эч ким сатпайт, билесиздер. Адамдын жүзү жылуу болот, жолугуп сүйлөшсөңүздөр, жакшы түшүрүп берет. 8 сотых, эки чек, эки кызыл китеби бар. Отдельно алсаңыздар болот же болбосо экөөнү бириктирип алып койсоңуздар болот, себеп дегенде эки кызыл китеби бар экен. Чек арасы, туугандар, ушул үйдүн заборунан башталат дагы, кошунасынын пескоблок заборуна чейин болуп калат. Анан документтери так, кызыл китеби бар, документтери сонун дейт. Өзүм закон түрүндө өткөрүп берем деп атат жер ээси. Мынакей, үч тарабында тең коңшулары жашайт. Анан байкап атасыздарбы, бул сатылуучу жер участок күнгөй тарапта жайгашкан. Азыр саат эртең мененки 7ден 57 өткөн убакыт. Күн тийип, жаркырап жанып турат ушул чекке. Мектеп, бала бакча, магазин, мечит, эмне керек болсо, бүт баардыгы бар. Пешком эле барып келе бересиздер. Кара Суу базарына деле өтө жакын, туугандар. Билесиздер бул айылды. Центральный чоң мечитине дагы жакын экен. Эмне керек болсо, баардыгы бар дейт ээси. Мына ушундай, туугандар. Анан беш кошкон эл, ар ким ар тараптан көчүп келип жашап аткан учуру. Мына ушундай, туугандар, 8 сотых. Колдон келишинче маалымат алып берген аракет кылдым. Эми баарыңыздарды кызыктырган баасын айтайын. Желательно экөөнү чогуу сатыш керек экен. Баасы болсо 45 000 долларга бааланды. Анан өзүңүздөр билесиздер, кеми болот, балким, 40 000 долларга берет, балким, 42 000 долларга берет, туугандар. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Баарыңыздарга ийгилик. Сонун жерде жайгашкан, сатыла турган ушул 8 сотук тегиз жер участокду колдон чыгарбаңыздар.